Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда маанилүү маек көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышы. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 4 жылдан бери май айынын акыркы 3-чү демалыш күнүн энелердин майрамын мамлекеттик деңгээлде белгилеп келебиз. Демек, бул күн энелердин коомдогу ордун статусун бир топ жогорулатып, аларга өзгөчө көңүл бөлүүгө арналган күн десек жаңылыштык болбос. Биз бүгүн мына ушул энелер тууралуу сөз кылмакчыбыз. Ал үчүн биздин студия эне жана баланы коргоо улуттук борборунун төрөт бөлүмү боюнча башкы дарыгеринин орун басары Атакозоева Гүлнур жана психолог Чынара Казакбаева жана акушер-гинеколог дарыгери Айтбаева Айнагүл Айтбаевна келген. Кош келипсиздер, урматтуу коноктор. Андан сырткары урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Теманын алкагында суроолор болсо, байланышка чыксаңыздар болот. Алгачкы суроону Гүлнур Мамановна сизден баштасам, ошол менин билишимче кечээ эне жана баланы коргоо улуттук борбору энелер күнүнө карата атайын иш-чара уюштуруптур. Эмне максатта уюштурулду жана жыйынтыгы кандай болду? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Чындыгында кечээ бизде 12 май күнү энени жана баланы коргоо улуттук борборунда клиникалык төрөт үйүндө энелердин майрамына карата майрам өткөрдүк республикалык деңгээлде. 2012 жылы президентибиз Алмазбек Атамбаев указ кылган ушул майрамды белгилеш керек деп мамлекеттик деңгээлде. Бирок акыркы жылдары энелердин коомдогу орду статусу көңүл бурулбай келген. Ошондуктан биздин максатыбыз ушул энелердин коомдогу ордун статусун жогорулатуу деңгээлинде энелердин ден соолугун көтөрүү мезгилинде байланыштуу биз майрам өткөрдүк. Иш чарага канча энелер келип катышты? Бул майрамга биз баатыр энелерди чакырдык. 23 баатыр эне келди. Президент министрибиз Талантбек Абдуллаевич келди. Андан сырткары коноктор бизди майрамдап келген, бизди куттуктап келген коноктор келишти. Негизи эле бул ушундай иш-чаралар бул жалпы эле жылына бир гана жолу энелер күнүндө эле өткөрүлүп турабы же ай сайын кандайдыр бир дагы башка учурларда дагы өткөзүүгө мүмкүнчүлүктөр каралганбы? Анткени мындай иш-чаралардын көп-көп болуусу биздин энелер үчүн аябай жакшы бир жыйынтык бере турган маселе да. Бирок бул иш-чара биздин республикада биринчи жолу республикалык деңгээлде биздин улуттук энени жана баланы коргоо клиникалык төрөт үйүндө биринчи жолу өткөзүлдү. Негизинен келген энелер эмнелер менен таанышып, кандай маалыматтарга ээ болуп кетишти? Ошол биздин төрөт үйү менен таанышты. Биздин төрөт үйүндө кандай төрөттөр бүт ошол биздин республикалык төрөт үйү республикалык деңгээлде болгон үчүн биздин бүт областыбыздын райондордун бүт оор диагноздары менен жолдомо менен келген аялдардын баардыгы ушул биздин төрөт үйүндө төрөт болот, операцияга болот, бүт баардыгы ушул биздин төрөт үйүндө болот. Ошол боюнча таанышты. Негизи эле сиздер чакырган энелер булар жалпы эле республика аймагынан келиштиби же борбордон гана келишкен энелер болдубу? Республика боюнча келди. Республика боюнча. Жалпысынан эле ушул иш чарага келген энелер өздөрү дагы кандайдыр бир кызыктуу суроолору болсо силерге кайрылышты да учурдан пайдаланып иш чара учурунда. Көбүнчөсү кандай суроолор, кандай маселелер боюнча айтышты? Ушул биздин ушул төрөт үйүнө кандай максаттар келишет, кандай аялдар келип төрөлөт, бүт баардыгыбыз бизде кайрылсак болобу, сиздердин роддомуңуздар жакты, ушундай биз билебиз, угуп жүрөбүз да кандай керек өзүнө кызыктуу суроолордун баарына жооп таап кетишти.
Негизи эле эми теманы ушул жалпы эне болуу тармагына бурсак да, Чынара Манапаевна, негизи эле эне болуудан мурун ушул үй бүлөнү туура пландаштыруу маселеси дагы өзүнчө бир чоң түшүнүктү пайда кылат да. Деги эле бүгүнкү күндө биздин энелерибиз ушул үй бүлөнү туура пландаштыруу боюнча маалыматы канчалык? Мен айтып кете элем, үй бүлө пландаштыруу бул эне жана баланын ден соолугун сактоо чөйрөсүндө аябай маанилүү. Аябай маанилүү, анткени айтып кетсек, ден соолугу чын энеде, ден соолугу чын бала төрөлөт дегендей. Ошондуктан үй бүлө пландаштыруу бул аябай чоң комплекс. Бул эң биринчиден ушул эл журтка маалымат берүү, ошол үй бүлө пландаштыруу кандай ыкмалар бар, бул эмнеге алып келет, кандай кандай ден соолугун сакташ керек, э ошондой кандай бир маалымат. Биринчиден, экинчиден ошол аял жана анын өнүктөшү келип ушул чын өзүнө ыңгайлуу кандай бир каражат тандоо, анан ошол каражатты туура пайдалануу. Ошондой чоң иш чаралар жүрөт. Анан айтып кетмекчимин, ар бир бейтапканада ушул кабинет, үй бүлө пландаштыруу кабинети бар. Анан ар бир жаран ушул жерге кайрылып, бекер ошондой кандай бир каражат ала алса болот бул. Таблеткалар. Сиз айтып жаткан бекер кабинеттер булар республикалык деңгээлдеби же борборубузда гана? Жок, республикалык деңгээлде. Ар бир поликлиникада деп койсок, ар бир поликлиникада ошондой кабинет бар. Ал жерде өзүнчө каралган бир медициналык адис бар. Анан кийин ар бир кардар ушул кабинеттерге кайрылса, биринчиден туура маалымат ала алат үй бүлө пландаштыруу боюнча кандай ыкмалар бар, бул эмне үчүн керек деп. Экинчиден кандай бир бекер каражат ала алат, бул таблеткалар болобу, бул жатынга салуучу спираль болобу, кандай бир уколдор бар, презервативдер бар, ошонун баары акысыз ала алса болот. Негизи эле ушул сиз айтып жаткан маалыматтын таратуунун жолдору кандай? Силер кандайча маалымат таратасыздар? Мисалы, үйлөргө барасыздарбы, же болбосо баарын чакырасыздарбы сиздердин борборго, же болбосо поликлиникага? Эми бул биринчиден маалымат таратуу, эми бул медициналык адистерге эле каралбайт. Эми бул аябай чоң кандай бир акция жүргүзүш керек, информационный. Буга бизде РЦУС деген бар, Республиканский центр укрепления здоровья, ошолор да кандай бир маалымат таратат. Биз ушундай маалымат таратканга кандай бир эмелерди чакырабыз, жын советтерди, кабинети здоровья, кандай бир чогулуш болсо ошол жерде маалымат айткандай, мектептерде, окуу жайларында кандай бир маалымат. Ушундай кандай иш чаралар жүрөт. Түшүндүрүү иштеринде элдердин, же болбосо энелердин кызыгуусу канчалык экендиги байкалат? Жылдан жылга көбөйүп атат кызыгуулар. Анткени кандай бир, кандай десем, туура эмес жактар да болчу. Бул биринчиден туура эмес маалымат алчу аялдар. Бири биринен туура эмес маалымат берип, анан кийин ошол ыкмаларды туура эмес колдончу. Ал да кандай бир туура эмес жагдайларга алып келчү. Биринчиден. Экинчиден, конечно, бизде көп миграция болуп, биздин кээ бир жерлерде адистер, медициналык адистер жетишпей, кичине ошол үй бүлө пландаштыруу кызматынын кандай бир сапаты кичине начараак болчу. Ошону да айтып кетсек туура болот да. Анан үчүнчүдөн, кээ бир аялдар ошол ыкмалардан колдонгону коркушат. Анткени ошол деле кайра айтып кетмейм, маалыматтын туура эмеси ошол аркылуу болуш керек. Көбүнчө эле аялдар маалыматтын туура эмеси жеткендигинен ошондо да туура эмес колдонулуп ошол көп аялдар коркчу да ушул ыкмалардан. Бизде бир теле көрүүчүбүз бар экен, саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду берсеңиз болот. Алло, жакшы бар. Саламатчылык. Мен ак талаадан, Байетовадан чыгаттым эле, баатыр энем огом бала. Сурооңуз? Баатыр энелерге жана путевка болобу, баатыр энелердин өзүнчө мындай жаткырган больницасы болобу деп сурайын дедим эле. Баатыр энелер дейсиздер, бирок эч жактан жеңилдик жок да. Жана 1,5 сомдон эле пенсияга кошпой коюңуздар, болбосо мындай жеңилдик жок. Анан жети бала үйдө отурган баатыр энелердин балдарына пособие чектеп койсоңуздар, пособие, эч ким пособие албайт да. Пенсия жетет, анан эме жетет деп үйдө отурган баатыр энелер. Ошонун жагын карасаңыздар, анан путевка болсо, илгери путевка берчү эле да баатыр энелерге. Ошону кандай карайсыздар? Рахмат сурооңуз үчүн. Бир аз биздин суроого жооп берсеңиз болот. Темадан четтеп кеттик, ошентсе дагы бул боюнча билген маалыматыңыз болсо берсеңиз болот. Маалымат жок.
Батыр энелер боюнча пенсиялар тууралуу. Жок, маалымат жок. Андай боюнча Министерство социального развития ушул жака кайрылса, ошолор жакшы жооп берет деп ойлойбуз го. Негизи эле бүгүнкү күндө бизде ушул туура пландаштыруу үй бүлөнү дегенде эмнени түшүнсөк болот? Эми бул биринчиден туура пландаштыруу деген бул биринчи ушу кош бойлуктун ортосундагы аралыкты сактоо. 2-3 жыл. Бул биринчиден. Экинчиден пландалбаган кош бойлуктан сактоо. Ошол сакталыш керек, ошол пландалбаган кош бойлуктан. И үчүнчүдөн ошол коопсуз бойдон алдыруудан алыс болуш керекпиз да. Ойлойм ушул анан кийин өзүн кандай бир репродуктивдик ден соолугун чыңдоо. Ошону ойлойт элем ушуну. Демек ушундай. Негизи эле бүгүнкү күндө сиздерге кайрылган айымдардын көпчүлүгү бул маалыматтардан таптакыр эле алыспы же аз да болсо уже маалыматы пайда болгондой сезим калтырабы? Маалымат бар. Бирок туура маалыматпы, туура эмес маалыматы аны уже аныкташ керек. Анткени азыр интернет деген бар, азыр кандай газеттерде ар кандай маалыматтар болот, телевизордон көп кандай маалымат айтылып атат. Маалымат бар, маалымат совсем жок деп айта албайм. Бирок ошол маалыматтын канчасы туура, канчасы туура эмес, ошол кандай бир жекече кандай бир консультирование бергенде ошондо аныкташ керек да. Негизи эле силер түшүндүрүү иштерин гана жүргүзүп коесуздарбы же аны ишке ашыруу жолдорун да карайсыздарбы? Эң биринчиден жөн эле түшүндүрүп койбой эле. Азыр бүт республикалык деңгээлде ошол медициналык адистердин кандай бир окутуу болуп атат. Ушу туура үй бүлө пландаштыруу боюнча ушул бүт ошо ыкмалар жөнүндө, кандай каражаттар жөнүндө ушундой чоң азыр жумуш жүрүп атат. Ушул Министерство здравоохранения аркылуу ушул көп семинарлар өтүп атат. Ушул үй бүлө пландаштыруу боюнча бүт адистер окулуп атат. Ушундой жумуш болуп атат. Биринчиден, экинчиден ошол группа риска деп коем, кыргызча кичибиз билбейт элем, ошол группа рискадагы аялдарды аныктоо, ошолорго кандай бир көбүнчө көңүл буруу, ошондой көп жумуштар болуп атат. Негизи бизде дагы бир теле көрүүчүбүз бар. Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Алло. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду бериңиз. Биз Московский районунан чыгып атабыз. Сурооңуз? Менин суроом мындай. Келиним биринчи категорияга тапшырды. Өзү инфекционист медсестра. Анан кийин анда бүттү эле. Эми эгерде биз чыйоо классынан ысык белоотуна көчө турган болуп калсак, ошол категория жарабай калабы? Кайра тапшырыш керекпи? Бир жакта болгондон кийин. Менин суроом ушул. Сурооңуз бир аз түшүнүксүз болуп калды окшойт. Биз суроодон кийинки суроого өтө берсек, негизи эле бул үй бүлө жана бала эне жана баланы коргоо улуттук борбору андан сырткары энелердин наскандуулугу боюнча дагы кандайдыр бир иштерди алып барасыздар. Бул боюнча бизде азыр энелердин сандык көрсөткүчтөрү кандай? Өсүп жатабы же токтоп атабы же азайдыбы? Акыркы мезгилде өзү бизде Кыргызстанда ар бир үчүнчү аялда кан аздуулук бар. Аскандуулук. Аскандуулук деген бул өзү нормада гемоглобинден сырт гемоглобини азыраак болуп, бирок бул төрөт убагында аябай кооптуу белгилерди, мисалы дегенде кан кетүүлүү коркунучтары бар. Бирок бизде группа семейных врачтар аябай жакшы иштеп атат алгач биринчи этаптарда. Бүт бардыгы көзөмөлдө болгон аялдардын бардыгына кан аздууну көтөрө турган, гемоглобинди көтөрө турган дары дармектер убагында берилип жатат. Эгерде аялдар убагында, көп эле аялдар учетко турбай, азыр миграция 90% аялдардын Кыргызстанда бүт Бишкекке келишкен, жашоо шартына байланыштуу көп аялдар учетко турбайт, көп аялдар Россияда жүрүшөт. Анан гемоглобини аз болуп вот төрөп жатканда биздин республикалык төрөт үйүнө, андан сырткары вот жашаган жеринде барып көбүнчө ошол аялдар кооптуу белги менен келип кан кетүү коркунучу күтүлөт. Негизи эле аскандуулук дегенди кандайча түшүнөбүз? Ал эмнеден улам пайда болот? Эми аскандуулук дегенде бул бизде
қандын жана қызыл клеткалардың вот гемоглобин деп қоёбыз да. Ошол мисалы нормалдуу көрсөткүчү бул 110 грамм на литр болот негизинен. Анан бизде эми республикалык төрөтүү болуп аткандыктан бүт бардык областтардан, башка областтардан келишет, направление менен келишет. И ошолор келгенде, мисалы үчүн алар уже кандай десем, уже аскандуулук менен уже көп жылдан бери мисалы аскандуулук менен ооруп жүргөн болушат да. Анан бизге келгенде уже жанагындай 110 жогору болуш керек да нормада. Алардыкы уже жарымы, мисалы 80 же 80 ылдый көпчүлүгү ушундай аябай аскандуулук менен келишет. Бул дагы болсо жанагы төрөт учурундагы кан кетүү коопсуздугун дагы жогорулатат да. Ошон үчүн аялдар бизге келгенге чейин мисалы жаңыдан боюнуна болгондо өздөрүнө көңүл буруп жанагы азык түлүктөрдү, витаминдүү тамактарды жеп өздөрүнүн көңүлүнө жакшы, ден соолугуна жакшыраак көңүл бурса жакшы болмок. Бизде мисалы үчүн бир гана кээ бир аялдар мисалы үчүн аскандуулуктун гана дарын ичип ошо менен чектелишет. Андан сырткары дагы тамак ашка дагы көбүрөөк көңүл бурулса жакшы болмок эле. Негизи ушул эне боюнда бар кезде аскандуулук менен ооруса балага кандай таасирлерин тийгизиши мүмкүн? Бул эми бала төрөлгөндөн кийин баланын дагы каны аз болуп калышы мүмкүн. Бул тубаса уже аскандуулук менен төрөлүп калат. Ошон үчүн бул деген чоң маанигеи аялдын өзүнүн ден соолугуна карап боюнда бар кезде аскандуулугуну көзөмөлдөп турганы жакшы да. Мисалы аскандуулук болбошу үчүн энелер эмнелерге көп көңүл бөлүшү керек болот? Тамак ашка көп көңүл буруш керек. Күнүмдүк жеген тамагы кандай витаминдүү тамактарды жеп атат, жанагы составында темир көбүрөөк болгон. Биз бул тема боюнча кайрадан кайрылабыз. Азыр бизде телекөрүүчүбүз бар экен. Саламатсызбы? Сиз түз эфирдесиз. Жанагы эне жана баланы коргоо деген темага сурооңузду бериңиз. Анан суроо ушул жанагы америкалык метод менен деп төрөтүп атпайсыздарбы? Ошол ушул азыркы төрөп аткан жаш келиндер үчүн мен оор деп ойлоп калдым да, өзүм деле маргаринамын. Анан жана аябай толгоосу келип ушуп турган убакта жанагындай шарга отургузуп анан эмне кылып отургузуп төрөтөт экен. Бул ошо жаңы төрөп аткан биринчи төрөттөр үчүн абдан эле оор экен да, аябай разырык болушат экен, аябай кыйналат экен. Мына мен жакын деле келиним төрөп баласынын киндиги моюнуна үч ор болуп калыптыр. Ошон мен өзүмдүн толгоом менен төрө дей берип аябай кыйналды да. Анан ушуну кандай карайсыздар? Анан акушеркалар өзүм төрө деп эле ушундай коюп коюшат экен. Анан ошон үчүн жана жаштардын эмеси жанагы энелердин өлүмү анан жанагындай көп неме ушул көп болот окшойт деп мен өзүм менен көрө ошондой ойлоп калдым. Мен өзүм деле маткерейнмен, бирок ушул метод мага мындай туура эмес болуп калды да. Рахмат сурооңуз үчүн, түшүнүктүү болду окшойт э бизге. Ким жооп берет? Сиз жооп бересизби? Америкалык метод деп элдин тилинде айтылат, бирок бизде азыр аялдарга ошо акыркы методдор аял каалаган кандай кандай позада кааласа ошондой кылып төрөйт деген методдор бар. Бирок биз ал удобный болуш керек. Биз аялга методдорду түшүндүрүп айтабыз. Отуруп төрөйсүңбү, туруп төрөйсүңбү? Ал аялдардын өлүмү бул кандай абалда төрөшү менен байланыштуу эмес. Негизи эле америкалык ошол метод деп атабыз, ал биздин аялдар үчүн эч кандай коопчулук жок. Жаратпайт. Определенный убактында карап турабыз, кайра кайра карай бербейбиз. Эси эч кандай коркунучсуз болбосо биз өзүбүздүн клиникалык протокол боюнча төрөт мезгилинде ар 4 саат сайын карайбыз. Суусун жарбайбыз, суусу өзү кеткенде гана карайбыз. Аялдын өзүнө кандай удобный положение болсо ошондойдо төрөйбүз. Биз баланын жүрөгүн төрөт мезгилинде ар жарым саат сайын угуп турабыз. Төрөттүн астында ар 5 мүнөт сайын каждый потугадан кийин угуп турабыз. Ал мен ойлойт элем, бул аялдардын өлүмү менен эч кандай байланышы жок. Бул аялдардын өлүмү бул башка себептер менен байланыштуу. Негизи эле толуктап коеюн, бул негизинен жана шарга отургузуп деп жатпай, бул
негизи биз аялдарды өзүн эркин алып, кандай кааласа, эмнени кааласа, ошого шарт түзүлгөн нерселер, кааласа шарга отурсун, кааласа кроватка жатсын, кааласа креслого жатсын, бардык нерсе каралган, өзүн эркин алып, жанында партнер болот. Ошол наоборот, бул аялдын өзүнүн көңүлү менен болуу. Өзү каалагандай ыкмада төрүү. Мажбурлоо түрүндө эмес, а өзүнүн каалоосу менен. Бизде азыр дагы бир телекөрүүчүбүз бар, андан кийин кошумчаласаңыз болот. Саламатсызбы, сиз түз эфирдесиз. Сурооңузду бериңиз. Өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду берсеңиз болот. Сиз түз эфирдесиз. Саламатсызбы. Саламатчылык. Мен атым Жумагүл. Сурооңуз. Оштон болом. Эки жолу операция менен төрөгөм. Ана азыр бойунда бар нече айлык. Риск деп атышат да. 39 жаштамын да өзүм. Анан эми эки жолу операция болгонуңду ошондой деп атышат да. Кантип эми силердин оюңарча эмне болсо дагы республиканский го деген Ош менен Бишкектин айырмасы бар эми. Ошо кандай айтып бере аласыңар ошо? Рахмат. Сиздин айтымыңызга караганда эки жолу операция түрү менен төрөпсүз. Бул азыр андай жолтоо жок. Төрөткө эки жолу, үч жолу, төрт жолу, беш жолу операция болсоңуз болот. Эң башкысы сиз аман эсен ушул кош бойлуулукту көтөрүп врачтардын көзөмөлүндө болсоңуз, биздин төрөт үйүнө республикалык энени жана баланы коргоо төрөт бөлүмүнө келсеңиз, биз андай операцияларды жасап беребиз. Негизи эч кандай коркунуч жокпу ден соолугума деген суроо болду да. Демек эгерде врачтардын көзөмөлүндө постоянно болуп, главное айына жетсе, сиз кошумча операция жасалат. Мен жанагы американский метод дегенди кошумча кылып кетелим. Эми американский метод деп бул элдердин ичинде эле кандай бир сөз жаралган. Мындай карасак, биздин илгерки энелерибиз деле ушундай өзүн тандаган, өзүнө ыңгайлуу кандай бир позада төрөчү, ошондой эле аркан менен төрөчү. Ошол эле биз илгерки унуткан эле ошол эле метод кайра жандандырып атабыз. Ошону айтып кетет элем, бул жаңыча ыкма, төрөнүн жаңыча ыкмалары. Жаңыча ыкма дебейбиз, эми илгерки биздин энелер төрөгөн бул. Анан биз Совет Союзуна киргенде эле бизде родзалдар пайда болду, кандай бир креслолор пайда болду. Ага чейин боз үйүнүн ичинде эле биз аркан менен эле биздин энелерибиз ушундай төрөгөн. Эң эркин, жеңил, жакшы төрөп алчу. Эми ошол эле ыкма да. Бул эми американский метод деп коет. Просто ушул Совет Союзунан кийин тарагандан кийин эле ушул мындай жаңы болуп кирип келди да. Анда бул биздин эле илгерки эле кандай бир ыкмалар. Сиз да кошумчаласызбы? Кошумчаласаз. Негизи эле бүгүнкү күндө жана төрөттүн ар кандай түрлөрү болот атат, операция жолу менен же болбосо өзү төрөгөн деген сыяктуу. Негизи эле экөөнүн айырмасы кандай, анан кийин жакшы жактары, албетте өзү менен төрөө болсо керек, ошол жөнүндө маалымат берип кетсеңиз. Кайсы учурда биз операция жолу менен төрөгөнгө мажбур болобуз? Эгерде аялдын ден соолугу жакшы болуп, эч кандай противопоказания болбосо, баланын ден соолугу жакшы болуп, жүрөгү жакшы болсо, биз самостоятельно өз алдынча төрөгөнгө уруксат беребиз. Эгерде эненин тубаса, жүрөгү оорусу или башынан операция болуп, баягы орусча айтканда опухоль головного мозга дейбиз, ар түрдүү өзүнүн экстрагенитальный заболеваниясы болсо, баягындай узкий специалисттер консультация кылып жолдомо берсе, ошол учурда гана биз операция жолу менен төрөттү бүтүрөбүз. Эгерде эч кандай жолтоо болбосо, өзүнүн ден соолугу жакшы болуп, бала жакшы болсо, биз өз алдынча төрөлөбүз. Бул темага азыр дагы биз кайрылабыз. Алгач телефондук байланышты алып коелу. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Сурооңузду бериңиз. Мен 6 жыл төрөгөм. 6 жыл болуп төрөбөй калганына, бирок төрөгөмүн да, ошо эмне себептен төрөбөй калышым мүмкүн деп суроо берейин. Рахмат сурооңуз үчүн. 6 жыл мурда төрөгөм дейт, андан бери төрөй албай атам, эмне себеп болушу мүмкүн дейт. Ал үчүн сиз нике жана үй бүлө бөлүмдөрүнө же поликлиникаларга, жашаган жериңиздеги поликлиникага, дарыгерлерге кайрылып, анализдерди тапшырып, эмне себептен төрөп атасыз, ошонун себебин билип,
Андан кийин боюңузга бүтүрүп төрөсөңүз болот. Негизи эле кийинки учурларда төрөт боюнча сөз кыла турган болсок, негизги кийинки учурларда заман талабына дейбизби, айтор өзү төрөгөнгө мүмкүнчүлүк болуп жаткан учурда дагы айрым жаштарыбыз кесарево жолу менен төрөгөндү модага айландырып алышты да. Негизи эле өзү төрөгөн менен кесарево менен төрөгөн балдарда айырмачылыктар болобу, ден соолугунда болобу же кандайдыр бир учурларда? Мүмкүнбү ошондой болушу мүмкүнбү? Андай деле маалыматтар. Балдарга эч кандай таасирин тийгизбейт. Мында биз эми кесарованы аял өзү каалады деп эле жасап койгон туура эмес. Бул клиникалык протоколдо ар бир кесарево боюнча өзүнүн показаниялары болот, определённый показания. Ошолорго карап гана жасалынат. Мен жогоруда коллегам айтып өткөндөй, бул жанагы башка өпкө жүрөк оорулары, мисалы үчүн жүрөк патологиялары же бөйрөк ооруган же башка бир оорулары болсо же кээ бир аялдар травма алышы мүмкүн, э ошол травмадан мисалы үчүн операциядан кийин башка специалисттер өзү төрөгөнгө болбойт деп жазып берген учурда гана биз операция жасайбыз. А бала боюнча бул эч кандай өзү төрөгөн менен кесарованын балага эч кандай таасир этпейт. Негизи бизде дагы бир энелер азыр бизде телефондук байланыш бар экен. Саламатсызбы, сиз өз эфирдесиз. Сурооңузду бериңиз. Саламатсыздарбы? Менин суроом мисалы үчүн биринчи баланы өзү төрөп, анан экинчи баланы кесарево түрдө төрөгөнүп алып, анан үчүнчүсүн өзү төрөсө болобу же сөзсүз түрдө кесарево болуш керекпи? Рахмат сурооңуз үчүн. Ооба. Рубец намат кете нип эме төрөткө противопоказания эмес. Эгерде ушул үчүнчү жолу кош боюнгулу болгон учуруңузда рубецтин ошол жатындагы тырыктын состояниеси жакшы болсо, баланын салмагы өтө чоң болбосо, төрөттү самостоятельный өз алдынча жол менен төрөсө болот. Андай көп аялдар самостоятельный роду менен төрөп жүрөт. Негизи эле ушул бала төрөөдө бала төрөөндө пландаштырууда эмнелерге көңүл бөлүп, мисалы эне ден соолугуна абдан көңүл бөлүшү зарыл да, ошол нерселерди эмнелерди энелер эске алышы керек болот? Эң биринчиден бул жана айтып кеткендей туура тамактануу биринчиден. Экинчиден өзүнүн ден соолугун жакшыртыш керек. Бүт ошол доктурларга кайрылып, кандай бир анализдерди тапшырып, кандай бир инфекциянын анализ тапшырып, ошо өпкө жүрөк боорлору тазабы, жакшыбы, бүт жакшы ушундай изилдөө кылып тамагын жакшыртыш керек. Үчүнчүдөн психологиялык жактан да аябай жакшы туруктуу болуш керек, жакшы ошого даяр болуш керек, ошо кош бойлуукка, ошол эне болушунда. Ошондой кандай бир даярдыктар көрүш керек. Эне эле эмес, дагы анын өнүктөшү да ошого даяр, ошондой кандай бир иш чараларды көрүш керек. Негизи эле биринчи бала менен экинчи баланын аралыгы канча убакта эне ден соолугу калыпталат? Канча убакыттан кийин балалуу болсо болот экинчи балага? 2-3 жыл. 2-3 жыл керек. Эң аз дегенде 2 жыл болуш керек. Себеби кайра аял төрөттөн кийин өзүнүн ден соолугу кайра калыбына келип экинчи боюнда болгонго даяр болуш керек. Ал бул нерселер биздин өлкөбүздө канчалык сакталат? Бул нормалар даярбы деги эле ушундай нерселерди биздин эмелер? Негизи аял вот баланы эмизиш керек убагына чейин, 1-2 жашка чейин эмизиш керек. Андан сырткары кош бойлуу учурунда эгерде баланы эмизип анын үстүндө кош бойлуу боюнда болуп калышы мүмкүн, ошон үчүн өзүнүн организми ордуна келиш керек. Бирок биздин Кыргызстанда көп эле энелер планирование семьи боюнча маалыматтары аз. Себеп дегенде алар көп поликлиникаларга барышпайт, перерывтары пландаштыруу азыраак болгондуктан 1 жылда эле жанагындай абортторду жасап салышат, нежеланный беременность болуп маалыматтары азыраак. Себеп дегенде бул врачтардын күнөөсү эмес, себеп дегенде өздөрү дарыгерлерге кайрылуусу азыраак. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду берсеңиз. Биз сизди угуп атабыз, сиз түз эфирдесиз.
Сизди угатабыз, түз эфирдесиз, сурооңузду бериңиз. Байланыш бизде үзүлүп калды окшойт, сурообузду уланта берсек. Негизи эле ушул сиз айтып атпайсызбы, бүгүнкү күндө энелердин маалымат аздыгынан ушундай нерселер болуп атат депчи. Биз ушундай нерселерди кантип алдын алсак болот? Кантип алдын алабыз? Мен негизи ойлойт элем, ар бир жаран, ар бир аял өзү үчүн кам көрүш керек, өзүнүн ден соолугу үчүн. Биринчи кезекте, мисалы, аял өзү өзүнүн ден соолугуна кам көрбөсө, бул эч бир жакшы жыйынтыкка алып келбейт деп айта алам. Себеби бизде жанагы биринчи мурунку суроого азыр биз сизге телефондук байланышты алалы, андан кийин сурообузду улантабыз. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду бериңиз. Жакшы, сурооңузду бериңиз. Мен Кош Коройдон чалысым эле, айна бир эле десеңер. Мен да кыздарга суроо берейин дедим эле. Берсеңиз болот. Бериңиз сурооңузду, сизди угуп атабыз. Мен кызым ушу үчүнчү төрөгөнө турат да. Эме баргандачы амалиш памалиштин баарына акча төлөп атпайбы, ушу кандай болот? Рахмат сурооңуз үчүн. Бул боюнча жооп берсеңиз. Бул төрөт үйүндө анализдер бүт бекер, баары үй төрөт дагы бекер. Анализдер эч кандай акча алынбайт. Эгерде ошондой маалыматтарыңыз болсо, кайрылсаңыздар болот. Кимге, кайда кайрылыш керек? Бизде негизи көбүнчө республикалык төрөт үйү болгон үчүн аялдардын 70-80% жолдомо менен келет. Башка областтардан, алыскы райондордон. Бирок алар келгенде биз сразу эле аларды показаниялар менен жаткырабыз, же болбосо биздин жанагы үй бүлөнү пландаштыруу биринчи этажында ошол жайгашкан ошол жакка жиберебиз. Бирок бул анализдери, УЗИ исследованиялар баары бекер. Бул үчүн бул эмеге кайрылса болот. Кимге кайрылыш керек? Телефон да ишеним телефондоруна айтып койсоңуз. Ишеним телефондоруна кайрылса болот. А жеке сиздердин өзүңүздөрдүн ишеним телефондору барбы? Биздин төрөт үйүндө да бар. Айтсаңыз ушуну, теле көрүүчүлөр кайрылсын. Кайрылса ушундай окуялар болот. 31 46 деген номерге чалса болот. 31 41 46. Кошумчалык кетирем, поликлиника тарабында бизде клинический протокол бар. Эгер ушул клинический протоколдон чыкпай, ушул туура жакшы нормада кош бойлук болсо, анда эч кандай анализге, эч кандай УЗИге акча төлөнбөйт. Бирок эгер тышкары анализдер тапшырса, ал бүт баары төлөнөт. Сиз айтып аткан протокол эмне болгон протокол? Бул биздин ар бир бейтапкана, ар бир медициналык учреждение, бул ушундай өзүбүздүн клинический протокол дегендерибиз бар. Биз ошол документтер менен иштейбиз. Ал бүт ошол дүйнөлүк бүт доказательство менен жазылган, биздин чоң эксперттер жазган руководство десек, китеп десек. Ошол китептер менен биз поликлиника болобу, роддом болобу, ошондой клинический протокол менен иштейбиз. Эгер ошо кош бойлук жакшы өтсө, туура өтсө, нормадан чыкпаса, анда бүт анализдер, бүт УЗИлер анда бекер. Бирок эгер дагы дополнительный УЗИ керек болсо, эгер дагы кандай бир дополнительный анализдер керек болсо, то алар төлөнөт. Бизде дагы бир көрөрманыбыз бар. Саламатсызбы? Мен ушу жаңы төрөттү төрөп чыктым да, төрөп чыкканда ар бир төрөт үйдү акча алып атат да, кандай болот да. Сиз кайсы төрөт үйүнөн чыктыңыз эле? Номер төртүнчү төрөт роддомдон ар бир киргенде алып атат да, аны биз киргенде үч төрөгөндөн кийин алычы. А канча суммада алышат? Билбейм, ушул алышты да, кирип чыккан сайын эле 200 ар кандай туруп атышат да. Рахмат сурооңуз үчүн. Төрөт үйлөрүндө бүт баары бекер. Эгерде андай сүйүнчүлөрдү өздөрү өз ыктыяр менен беришсе болот, андай официально заставлять эткен андай акчалар жок. Эгер болуп калсачы, кимдерге кайрылыш керек болот? Ошол бөлүмдүн башкы дарыгерине, бөлүм башчысына кайрылса болот. Негизи бул акча алган, бул мыйзамсыз көрүнүш. Негизи эле мындай көрүнүштөрдүн көпчүлүгү эле бул айтылып эле келет, бул болуп эле келе жаткан нерсе да. Мындайды тыюуга баарыбыз аракет кылмайынча жок болбосо керек. Негизи андан кийинки дагы бир маселе, бул төрөт учурундагы кандын көп кетүүсү дагы бул өзгөчө түйшүк жаратууда да бүгүнкү күндө энелери үчүн. Эмне себептен көп кан келиши мүмкүн? Кантип токтотсок болот?
Кан кетүүнүн себептери көп, бирок эң негизги себеп бул аз кандуулук. Жана айтып кеткендей, аз кандуулук бул төрөттө кан кетүүнүн биринчи себептери болуп эсептелинет. Өзү нормада эгерде аялдын гемоглобини норма болсо, ал физиологиялык жол менен эле төрөт, бирок төрөт деген ар түрдүү учур болуп калышы мүмкүн. Төрөттүн кан кетүүнүн себептери көп. Негизги чоң себептерин кайсылар? Негизги себептери разрыв болуп калышы мүмкүн. Эми себептери көп, бизде эми ал медициналык термин менен айтканда жатындын жырылуусунун начарлашы, разрывдар, жатындын жанагындай плацентанын калып калышы, биз ошол эмени эмне себептен кан кетип атканын билип, ошого жараша ыкмаларды көрөбүз. Кош бойлуу мезгилинде эне төрөттөн кийин көп кан кетпеси үчүн алдын ала даярдык көрсө болобу? Кантип көрүш керек? Алдын ала даярдык сөзсүз көрүлүш керек. Мен жогоруда айтып өткөндөй эле бул негизи эле башынан өзүнүн ошол убагында анализдерин тапшырып, гемоглобин көзөмөлдөп, туура тамактанып, анын негизи төрөт учурунда өзүнүн каны негизи аз болсо, бул деген төрөт учурунда кан кетүүгө чоң бир риск алып келет да. Ошолор төрөт учурунда кан кетет деген коркунучу болот ошол аялдардачы. Ошон үчүн аял төрөткө чейин, боюна болгонго чейин, боюнда бар учурда өзүнүн ден соолугун караш керек. Акыркы суроодо кошумчалап кетейин, ошол кровотечение боюнча ошо өзгөчө белгилер көп төрөгөн аялдар, эгерде баланын бала салмагы чоң болсо, аз кандуулукту биз алдын ала алып, өзүнчө ыкмаларды алдын ала даярдап күтүп турабыз. Профилактика кылып. Негизи эле үчөөңүздөргө тең жалпы суроо болсун. Энелер дайыма эске алып жүрүүчү факторлорду айтып койсоңуз, биздин энелер кулагына күмүш сырга кылып тагып алышсын. Убагында дарыгерлерге кайрылып, кош бойлуу мезгилинде врач айткан күндөр убагында барып, өзүнүн ден соолугуна көп көңүл буруп, тамак ашты туура тамак ашты жеп турса энелердин ден соолугу чың болот деп ойлоймун. Мен кош кетилем, кош бойлук мезгилинде эле эмес, ар бир жылы ар бир аял ушул этот больницаларга келип полностью текшерилип турса өзүнө да жакшы болот эле да. Кандай бир көп кандай бир оорулардан кандай бир эми алдын алат эле да. Негизи эле качан уже баардык нерсе бүтүп калгандан кийин, аз кандуулук уже өтүп өнөкөт абалга айланып калгандан кийин эмес, башынан баштап төрөт боюнда жок кезде деле ар бир айым дайыма ушул врачка барып турушу зарыл деп ойлойм да. Рахмат, урматтуу коноктор, атайын биздин студиябызга келип, кыргыз эли үчүн, энелерибиз үчүн жалпы бир маанилүү маек куруп бергениңиздер үчүн, сиздердин дагы эне болсоңуздар, алдыдагы келе жаткан майрамыңыздар куттуу болсун. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз дагы бардык кыргызстандык энелерибизди алдыдагы келе жаткан майрамы менен куттуктайбыз. Ушул менен бизге бөлүнгөн убакыт аягына келип жетти. Кайрадан эфир аркылуу жолугушканча амандыкта туруңуздар.